Улакты алып келгилечи, улакты. Улакты алып келгиле. Батаңыздарды берип коюңуздар. Оомийин, оомийин, ушу балдарга ийгилик каалап коелук. Эрежени бузбай, бек сактап, бири бирин сыйлап. Ортодогу калысты угуп, эң кызыктуу оюн куруп бериңиздер. Күйөрмандар үчүн өзүңүздөр көдөш тышкары болуңуздар, аман болуңуздар. Оомийин. Оомийин, балдарга ийгилик каалап, мына ушул жерде эми Рустам 11 Насакеев Улан жана Исаков Ильяс. Оолак жерде карасаң, аба ырайы жакшы, көкмөрүшү ойной турган, бул өзүнчө аба ырайы болуп турат, жерибиз дагы кичине. Бирок көтөрүлдү жерде чыгып эле Рустам Тунали. Урматтуу көрөрмандар, биздин атактуу оюнчуларыбыз бүгүн мына жарым финалда болгон көрөбүз. 17 секундда, биринчи таймдын 17 секундасында Рустам Тыналиев Сары Өзөн Чүй Ысык Көл командасында Чыныбек уулу Руслан биринчи номерде, Үсөнов Нурлан экинчи, үчүнчү Иманбеков Акбар, Урматов Эрис төртүнчү номерде. Саймадан укмуштуудай акция. Эгер сен биздин катарда эмес болсоң, атайын сага 50% арзандатуу. Биринчи ай үчүн төлөө 445 сомдон башталат. Секундасына 100 мегабит ылдамдыктагы үйдөгү интернет. Интерактивдүү телевидениенин 200дөн ашуун канал. Каалайсыңбы, каалаган тасмаңды тыныгууга коюп кой. Каалайсыңбы, жаздырып алган каалаган беттешти же көрсөтүүнү көр. Муну менен чектелбейбиз. 1 сомго ТВ приставка жана бүт өлкө боюнча акысыз кошуп алуу. Сонун бу, анткени бул Сайма. Дароо азыр чал жана өтүнмө калтыр. Сайманы кошуп ал. Толугу менен аракетте бол. Дүйнөдөн өтүп кеткен ушул оюнду ойноп тапкан Болот Шамшиев агабызды, Темир Дүйшекеев, Болот Шернияз сыяктуу инсандарыбызды эскерүү катарында дагы өткөрүп атабыз бул турнирди. Ага туугандары баардыгына дагы бир алгачкы секундаларда эмне экенин түшүнбөй калышкан, кичине толкундоо болгон, түндөй болгон Ысык командасында эсине келгенче эсеп ачылып кеткенин билесиңер. Андан кийин мына киши өзүн токтотуп, андан кийин бөлдүк балдар кадимкидей атаандаш болуп атат. Керек кай жерде кандай ачылып калды? Аскар, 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 19 минутта, 19 минутта Аскаров Аскар. Көрдүңүздөрбү? Кичине аба ырайы кичине бузулуп, суук болуп калганына карабай, чыныгы күйөрмандар келип ушул жерде турат. Могул жерде столбада зымга байланган чымчыктар да бар, караңыздарчы, баардыгы балдардын турган күйөрмандар. Оюнду силер үчүн өткөрүп атат. Чүй облусунун командасы. Стоп, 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 стоп. Биринчи тайм. Давай, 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 брат. Экинчи таймга келдик, урматтуу көрөрмандар. 2-0 Чүй областтык курама командасы менен Ысык Көл областтык курама командасынын ортосунда тынчтык. Окенов тынч. Тахминде дагы эле Сары Өзөн Чүй чабуунда. Мына мындай оюндар жана айтып атпайсызбы, бул төрт команда бири бирине тең келген командалар. Булардын өзүнүн маңдайына буйруганы болот. Финалга кимиси чыгаарын дагы бир саатка жетпей убакыт билет, көрсөтөт. Мына могул жерден акыры улакты салышты. Нурбек менен Кубаттай, Эсепов Нурбек 3-0. 4 минутада Эсепов 5 гол кирген убакытта болгон. Улак ортодо кайрадан эми көрөбүз. Аппараты ийип аткан балдарыбыз бар буякта. Аскат окшойт бул жерден. Негизинен ушул жагынан бир 8 номердеги биздин Элдияр Эмчүү кечээ дагы. Караңыздар, артты көздөй сүрүп кетти эле, болбой эле кирип атат тиги Фархаттын аты. Бешекеев Фархат Уркашка деген ат менен экөө эле дагы. Азамат балдардын бул ийгилиги дагы ишке ашып, аягы 8 минутада 4 улак салынды. Дагы эле. Сейитбек бул жигит. Анарбек уулу. Точка менен. Колтукташып барат. Опа! Сальто мортале деп коет. Сейитбек келди, улакты алды, салды, кетти дегендей. Сейитбек биздин дагы бир чыгаан оюнчубуз, балдарыбызга көз тийбесин, өздөрү жаракаттанбасын, ушу сайылып барып тайказанга кирип кеткенде ошо дагы да болсо коркуп турабыз. 25 жыл болду ушул көрүп, балдар менен чогуу жүрөбүз. Ошондой болсо жүрөгүбүз бүтүндөп кетет экен. Тайказан жайып балдарыбыз көрүнбөсө экен. Жазыппы 5 кишини. Сейитбек 10-минутада болду. Мындай кызыктуу оюн болгондо айтып атабыз, убактыбыздын өткөнүн билинбей калат. Экинчи таймдын 14-минутасында кайрадан ошол Ысык Көл командасынын тайказанын тегерегинде кызыктуу оюн болуп атат. Коркунучтуу жагдай, кооптуу жагдай. Дагы салынды улак, баягы эле Кубантай өзүнүн өнөктөрү менен, Элдияр. Сол жағында басып ортаға алып, оң жағына басқан. Опа! Алмақ салмақ түрде пайдалана алған жоқ. Ойындын 9-минутасы, бирок оюн көп алдыда дагы. Эмне болду бул жерде, балдарыбыз? Азим акыркы чабуулдар. Азим бир жетти тайказанга. 40 секунд калды. И Азим. Төрт, о төрт, төрт. Ай, азамат, баракелдин жигит күнгүлө. Командасында мурашып ойногон оюнчубуз. Ошентип акыркы секундаларда эсепти ичине өзгөртүп 6-1 болдук. 6-1 эсебинде. 100 доллар менен Азимге берилип аткандай кочуркин. 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Тилек. Эми убакыт бүтүп калды.